Ар бир кыргыз татыктуу үйдө бактылуу жашоого укуктуу. Сапаттуу, баардык шарттары каралган, арзан жана тез арада курулуп бүтүүчү турак жайлар — замандын талабы. Жаратылыш кырсыктарына туруштук берип, кардарлардын купулуна толгон мындай үйлөрдү курууну «Адекс» компаниясы ишке ашырууда. «Адекс Интернешнл» компаниясы азыркы учурда Кыргызстанда, Кыргызстандын курулуш индустриясына, мен ачык айта алам муну, жаңылык киргизип жатабыз да, бул инновация киргизип жатабыз да. Бул эмне? Биз заманбап, Америкада, Канадада салынып жүргөн үйлөрдү Кыргызстанга алып келип атабыз да. Биздин компаниянын кардарлары Америкага, Европага барбай туруп, Европадагы деңгээлдеги үйгө жашаганга толук мүмкүнчүлүгү бар да. Бир гана «Адекс» курулуш компаниясы Кыргыз Республикасында канадалык СИП, структурасы изоляцияланган панель технологиясы менен курууга уруксат алган. Ал эми курулуп жаткан үйлөрдүн өрткө туруштук берүүсү үчүнчү даражада турат. СИП панель дубалы түзмө түз өрттөн күйүүсүнө 1 саат туруштук берет, өзүн өзү өчүрүү касиетине да ээ. Дубалдын ички бетин гипсокартон менен каптап салуу өрттүн пайда болбоосуна толук кепилдик берет, дейт компаниянын башкы директору. Эң негизги материал катары биз экструдированный пенополистиролду колдонобуз да. Физикалык дагы характеристикасы мындай, өзүнүн, кандай десем, маңызы да башкачараак экен да, анткени ал өзү өчүп калган свойствого ээ да. СИП панель технологиясы менен турак жайды жылдын баардык мезгилинде курууга мүмкүн. Дубалы бир калыпта түз, туш кагазын чаптоого кургак жана ыңгайлуу. Куруп бириктирүүдө техникасыз, үч төрт жумушчу күчү менен салынат. Бир ФАПты, 200 квадрат метрлик ФАПты 20 күндүн ичинде салып бүткөн элек да, толугу менен, ачылышына чейинчи. Ошондо элдер аябай таң калган да, чындыгында таң калып, мындай, кандай десем, эми 20 күндүн ичинде бул кыргызга жомоктой эле сезилди да. Биздики негизи элдер бир жыл, 2 жыл, жакшы эле билет болуш керек, баары өмүр бою үй салып жүргөн кишилер бар да. «Адекс» курулуш компаниясы кайрымдуулук иштерди аткарууда да өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп келет. Мисалга алсак, 2017-жылдын сентябрь айында түзүлгөн долбоор боюнча компания Чүй облусунун Жайыл районуна коомдук уюмдар менен биргеликте 36 үй бүлө жашоого ылайыкталган жети турак жай куруп берген. Өзүңүздөр көргөндөй эле, курулуп бүткөн үйлөр өзүнүн сапаттуулугу менен да айырмаланат. Ошондой эле үйлөр өтө кыска убакыттын ичинде салынып бүткөн, башкача айтканда, бир айдын ичинде салынып бүтүп, уже жашоого ылайыкталып берилген. Ал эми бул үйлөрдүн ачылышы октябрь айында болуп, жашоочулары октябрь, декабрь айларынан баштап көчүп келе башташкан. Жалпы жөнүнөн алып караганда, жашап жаткандарына 4 айдын жүзү болду. Анда үйдүн сапаты менен өздөрүнүн оозунан угуп көрсөк. Жылуу болду кышында, азыр обогреватель сайбай эле күн жылуу. Обогреватель, бир обогреватель менен үч комната жылып аткандан кийин, кирпичный үйлөргө караганда жакшы эле жылуулук берет окшойт. Ал эми Кызыл Дыйкан айыл өкмөтүнүн башчысы төмөнкүлөрдү айтып берип, компанияга өз ыраазычылыгын билдирди. Үч коттеджден дагы тышкары азыркы күндө биз бул жерге сегиз коттедж дагы салдырсак деген бир ушу ой максаттар бар да. Анан ошо суранып кетели элем ошо кайрымдуулук фондко, ушул «Адекс» компаниясына, ошо бизге дагы мындай ушул салып бергениңиздерге дагы суранабыз да. Сапаттуу, ыңгайлуу, заманбап жана баасы асман тиребеген үйлөрдө жашагыңыз келеби? Анда «Адекс» курулуш компаниясы сиздерге жардамга келет.